Бияктарды, белектерди тааныштырып кетсеңиздер болот. Саламатсыздарбы, достор! Кирип келген жаңы жылыңыздар менен деп, эч ким жок, э? Пока ошо биякты көрсөтө бериңиз. Кирип башташты, аз калды. Кандайсыздар, саламатсыздарбы, достор! Кирип келген жаңы жылыңыздар менен Этномедиа чын жүрөктөн куттуктайт. Азыркы көрүүчүлөрүбүз чогулгуча белектерди карап күтүп турсаңыздар сонун болот. Так, азыр киргиче Этномедианын январь айындагы жаңылыктарын айтып кетейин. Бүгүн 18:00дө «Байкуш» кино тасмасы чыкмакчы. Мыкты кинокомедия, мыкты режиссер тарткан. Бүгүнкү дем алыш күнүңүздү, кечеңизди жакшы өткөрсөңүздөр болот ушул тасманы көрүп. Эртең, урматтуу биздин көрүүчүлөр, бияктан сурап атышат, звук жок болсо айтып койсоңуздар сонун болот. Звук барбы? Бар дейби? Бирөө жарым айтып койсо сонун болчудай. Айта кетчү нерсе, эгер мени угулуп атса, эртең ушул эле убакта 18:00дө Этномедианын өздүк тасмасы «Курьер» кино аттуу тасма чыкмакчы. Сонун «Курьер» кино тасмасы чыкмакчы. Мыкты актерлор: Альбина Имашева, Эркин байке, Бактияр байкебиз, Самат Эркинбеков, Камчы байке, Аскат байкелер тартылган мыкты тасма 18:00дө эртең, 18:00дө эртең чыкмакчы. Бүгүн ойнотулган белектерибиз дагы сонун, өзгөчө. Өзүбүз айтылгандай, 1-январь күнү ушундай сонун белектер жана Турцияга сертификат, эң Стамбулга, Турциядан Стамбулга сонун сертификат, путевка, эс алуу. Ушундай суукта барып эс алып келсеңиздер болот бир адамга. Айта кетчү нерсе, жана эң алгачкы биздин демөөрчүбүз жана компаньонубуз, мындайча айтканда, Вика Тур компаниясына чоң ыраазычылык билдиребиз жана Мираэль айымга рахмат айтып кетмекчибиз. Жана эгерде силерге чет өлкөгө чыкканга билеттер керек болсо, ушул Вика Тур компаниясынан билет алсаңыздар болот. Жана эң башкы белегибиз iPhone 14. Бүгүнкү күнүңүздөр, 2023-жылды iPhone 14 менен баштасаңыздар, менин оюмча, абдан сонун болот. Ушул кимге чыныгы керек болсо, кимге насип кылса, кабыл айтып кетебиз, ушул адамга буйрусун. Розыгрыштын азыр, тилекке каршы, жетишпей калдыңар. Себеп дегенде, бул деген 1-декабрдан 31-декабрга чейин ойнотулган розыгрыш болчу. Шарттары: 265 сом аласыңыздар, Этномедиага кино тасма абоненттик подписканы сатып аласыңыздар, болду. Шарт ошондой эле оңой эле. 300 ичинде 300 кино тасма бар. Ошол кино тасмаларды көрүп, өзүңөрдүн розыгрышта абоненттик тасмаларды розыгрышка көрсөңүздөр болот. Ошондуктан азыр уже, тилекке каршы, бүттү. 1-декабрдан 31ине чейин эле катышкан адамдар алды. Канча киши болду? 68. Менин оюмча, баштай берсек болот. Алгачкы розыгрышты ойното берели, алгачкы белектерди. Бул биздин СММ адисибиз, азыр биздин СММ адисибиз Раяна. Бул жерде ушунча бүт 855 катышуучу. Ушул жерде көрсөңүздөр болот. Мына, баарыңыздар барсыңар, эч кимди унуткан жокпуз, баарын алдык. Алгачкы ушул саат, ушул наушникти ойнотмокчубуз. Келиңиздер, ийгилик каалайбыз. Мына, кетти, баары кирди, бир киши алдык. Оп, кетти. Так, номер абонент 725 30 95, сизди куттуктайбыз. Дагы кайталап кетчи: 0725 30 95 көрүүчү, сизди куттуктайбыз. Ушул наушник менен Этномедианын кинолорун көрсөңүздөр болот. Сиздин белегиңиз бул жерге кетти. Айта кетчү нерсе, достор, ушул. коюлган түз эфир кайталоо менен биздин Инстаграмга кирет, кайталап көрсөңүздөр болот. Ошондуктан эч сарсанаа болбоңуздар мен көрбөй каламбы деп. Кеттик. Калган кийинки белегибиз ушундай колонка, мыкты колонка. Азыр баары кирди, баарына киргиздик. Мына, баарыңыздар барсыңар. Үчкө чейин санайлы: бир, эки, үч, кеттик. Тургунова Элнура 047, сизди куттуктайбыз жаңы жылыңыз менен. Ушул колонка менен жакшы Этномедианын кинолорун көрүп, жакшы музыкаларды уксаңыздар болот. Мындан кийин пока азырынча жазыл, биякта данный ларын жазып коюнча, дагы айта кетчү нерсе: ушул берилген белектердин, мындайча айтканда, видео отчету болот биздин Инстаграмдан, көрсөңүздөр болот, ким, кандай адам эмне белекти утуп алганын. Кийинки белек ушундай наушник, спорт наушниги. Кулагыңызга салып алып, чуркап, Этномедианын кинолорун көрүп, ар кандай музыкаларды угуп, спорт менен машыксаңыздар болот. Жаңы киргендер үчүн айтып кетейин, түшүнбөгөндөр үчүн: бул жерде розыгрыш болуп жатат. 1-декабрдан 31-декабрга чейин биздин абоненттик подписканы 265 сомго ким сатып алса, автоматтык түрдө розыгрышка катышкан болот. Так, баарыңыздар кирдиңиздер. Наушник Samsung фирмасынан кана, кимге келет экен? Бир киши. Бир, эки, үч, кеттик. Кадырова, Кадыров Азаматов дейт. Амин. Кадыр Уразматов. Кадыр Уразматов 05, а, беш экен. кадыруразматов5@gmail.com, сизди куттуктайбыз, сонун наушниктин жеңүүчүсү сиз болдуңуз. Анан айта кетчү нерсе, 5-январь күнү эң алгачкы Манас жөнүндө мультипликационный сериал чыкмакчы. Этномедиа тиркемесинен көрсөңүздөр болот кыргыз тилинде. Биздин бөбөктөргө жана өзүңүздөр дагы көрсөңүздөр болот тарыхый инсандын тасмасын, мульт тасмасын. Кийинки ушул наушникти ойнотолу, кеттик. Баарыңыздар мына бул жердесиңер, баарыңыздарга ийгилик. Ушул наушник кимге буйруганын азыр көрөбүз. Бир, эки, үч, кеттик. Женалиев Ынтымак, сизди куттуктайбыз. Женалиев Ынтымак, эгерде сиз бизди көрүп жатсаңыз, ушул наушникке бизге байланышка чыксаңыздар, биз кайсыл жерден алып кетесиңер, айтып коебуз. Так, биздин жакындап келатабыз, аз эле калды. Мына ушул саат, ушул саатты азыр ойнотолу, кеттик. Бир, эки, үч. Асылбека, Асылбекова, Асылбек, асылбек861@gmail.com, сизди куттуктайбыз, сонун сааттын ээси болдуңуз. Бизге байланышка чыгыңыз, алып кетсеңиз болот. Кимде ким ушул Асылбеков, Асылбекти таанышсаңыздар, айтып койсоңуздар, алып уттуң деп айтып коюңуздар. Кийинки белегибиз Mi Band 6 үлгүсүндөгү саат. Ушундай сонун сааттар абдан керектүү, жүрөктүн согушун, канча басканыңыздарды бүт айтып турат. Кеттик. Үчкө санайлы: бир, эки, үч, кеттик. Мээрим Станкулова, сизди куттуктайбыз. Мээрим айым, ушул саат менен көптөгөн ийгиликтерге жетиңиз, эч жака кечикпей, жумушуңузга кечикпей, жакшы жерлерге барыңыз. Бул жерге коюп коелу. Кийинки белекти ойнотмокчубуз. Мына ушундай чоң сонун наушник, Bluetooth наушник. Чет өлкөгө чыгасыңыздарбы, чуркасаңыздар дагы, ушундай наушник менен чуркасаңыздар болот, чыксаңыздар болот. Кеттик. Бүт, мына баары бар. Бир, эки, үч. Россия мамлекетинен экен. +7 977 99 65 842. Сизди куттуктайбыз. Сиз эгерде Бишкек шаарында туугандарыңыз болсо, алар менен байланышка чыгып, Бишкекте туугандарыңызга айтып койсоңуздар, келип алып кетсе болот. Бизге байланышка чыгыңыз, биз жана өзүбүз сизге чыгабыз байланышка. Эми алгачкы чоң белектердин алдында ушул пауэрбанкты ойнотолу. Пауэрбанк 2000 мАч, 5-6 жолу зарядка кылып, биздин Этномедианы көрүп, эс алууга чыгып, эч мындай телефонуңуз өчүп, көчөдө калбайсыз. 3кө чейин санайлы. 1, 2, 3. Хоп. Кетти. Hackfail.azamat01@gmail.com. Сизди куттуктайбыз, Hackfail Азамат. Жакшы белек утуп алдыңыз. Бияка коюп коебуз. Келип бизге байланышка чыксаңыз болот, эгерде көрүп калсаңыз. Буларды баштаардын алдында мен Вика Тур жөнүндө айтып кетейин дагы бир жолу. Биздин сертификат Стамбулга бир адамга ушундай үшүп жаткан учурда барып эс алып келсеңиздер болот. Бир жумага. Бир жума эс алып келесиңиздер. Вика Тур компаниясына чоң ыраазычылык айтабыз. Мирайэл айымга дагы абдан чоң ыраазычылык. Анткени бул Вика Тур компаниясы биз менен ар дайым өнөктөш болуп жүрөт. Эгерде билеттер керек болсо, Вика Тур компаниясына кайрылсаңыздар, сиздерге жакшы баадагы билеттерди тартуулайт. Вика Тур компаниясы Турцияга, Стамбулга ойнотоюнун алдында 7ге чейин санайлы. Бул эң башкы байгелердин бири. Кеттик. 1, 2, 2,03, 3, 4, 5. Кана ким Турцияга барып эс алат болду экен, азыр көрөлүчү. 6, 7. Опа. Акак Синема. Сизди куттуктайбыз. Акак Синема, биз менен байланышка чыгыңыз. Ушундай сонун Турцияга белек, Стамбулга. Бизге байланышка чыгыңыз жана биз сизге байланышка чыгабыз. Келип алып кетсеңиз болот өзүңүздүн путевкаңызды. Куттуктайбыз жаңы жылга сонун, менин оюмча жаңы жылга сонун белек болду деп. Куттуктайбыз. Оюндун шарттары. Кимде ким 1-декабрдан 31-декабрга чейин биздин абоненттик подписканы сатып алса, Этномедиа тиркемесинен автоматтык түрдө оюнга катышуучу болот. Ал жерден жөн гана катышып, жөн эле сатып албастан, ал жерде Этномедианын ичинде көптөгөн 300гө жакын кыргыз кино тасмаларын көрүүгө мүмкүнчүлүк бар. Бул жерде сиз жөн гана катышып эмес, кино тасмаларды көрүп, өзүңүз розыгрышка катышасыз. Мындан ары дагы розыгрыш кечээкү 1-январь 31инен караган түнү 12:00дө бүткөн. Жаңы жыл кирери менен биздин розыгрыш бүткөн. Ошол эле убакыттын ичинде ким сатып алса деп, убакыт ошол эле убакытка болчу. Эми эң алгачкы, эң башкы, менин оюмча бул үчүн баары эле күтүп жатат болуш керек. Анда убакыт чойбой эле айтып кетели. iPhone 14. iPhone 14тү ойнотордун алдында 14кө чейин санайлы. Ким, кайсы бактылуу адам 2023-жылды iPhone 14 менен алло деп жыргап сүйлөшөт, көрөбүз азыр. Кеттик. 1, 2. Бул рандом. Бул жерде биз деген өзүбүздүн кошуна, бошуна, тааныштарыбызга бергенге такыр мүмкүнчүлүк жок. 100% адилеттүү оюн. Ошондуктан эч кам санабай карап туруңуздар. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Кимде ким кечки оливье салатты жеп атса да токтоп калды болуш керек менин оюмча. 9, 10, 14 деп тамашалап, 11, 12, 13. Канчага жеттим эле? 14. Кет. Опа! 900, 996, 522, 33, 49. Куттуктайбыз сизди. iPhone 14 сиздики. 265 сомго толтура кино көрдүңүз дагы iPhone'дун ээси болдуңуз. Элестетип атасызбы? Айфондун ээси iPhone 14 канча миң сом, айтпай эле коелу, бирок куттуктайбыз сизди. Жылыңыз жакшы башталды. Ушул жылдан, ушул белектен уткандан кийин 2023-жыл сиз үчүн абдан ийгиликтүү болсун деп айтып кетмекчибиз. Дагы бир жолу куттуктайбыз. Мына, достор, айфондун жеңүүчүсүн көрдүңүздөр. Баарыңыздарга рахмат биз менен болгонуңуздарга. Бул конкурсту мындан ары улантканга аракет кылабыз. Жана айта кетчү нерсе, эгерде силер дагы активдүү катышсаңыздар, биздин белектер саны да көбөйөт, баалуулугу да көбөйөт, өзү дагы көбөйөт. Мындан ары дагы биздин оюбуз бар: бир нече жылдан кийин автоунаа, батирлерди койгонго аракет кылабыз. Кирип келген жаңы жылыңыздар менен баарыңыздарды куттуктайбыз. 2023-жылы Кыргызстанда эч жаманчылык болбой, баарыбыз курсагыбыз тоюп, өнүгүп жашайлы, омин демекчибиз. Чоң рахмат баарыңыздарга.